Ассалому алейкум, кыргыз бир туугандар, мусулман бир туугандар, баарыңарга салам. Мынакей, Кыргызстанда биринчи кар, аппак кар, алтын кар. 8-декабрь 2024. Кимге кар жагат, кимге кыш жагат, комментарийге жазып кетебиз. Көбүнчө жаш балдарга жакса керек. Чана ойноп, кар ойноп, аиста кылып, жаш балдар кышты жакшы көрөт. Анткени жаш балдар дагы карга окшош эле аппак, таптаза, ичинде кири жок, эчтеке ою жок. Ак карды жакшы көрөт го дейм жаш балдар. Буюрса, эми балдарды алып чыгып, чана менен тартып, ойнотуп, кышты жакшы тосуп алайлы. Welcome.